Андайсыңар, мына кухонный стенкада моундай тактар кала берет, көрдүңөрбү? Монтип баталы шаталы болупчу экраны. Монтип эшикти кармап ачып, монтип жапканда мына моундай тактар боло берет да, майланышкан. Вот мен азыр кухонный стенканы тазалап атам, именно ручкаларын, беттерин. Бизге жардамга вот могул келет экен, Фаберлик компаниясынын средства для чистки, мытья стекол и зеркал. Аябай сонун экен, кыздар. Мен 1110, артикул 11048, 11048. Бул аябай сонун экен. Именно Фаберлик компаниясынын өзүнүн сонун эмеси бар, тазалаган тряпкасы бар мондай. Вот ушул менен эле сээп коет, мисалы, могу жерге, и бул менен тазалап салабыз да. Азыр сонун болуп жалтырап калат, кыздар. Карасаңар, эч кандай эчтеке жок калды, прям жалтырап, сонун болуп калды. Актан да жакшы билинбейт экен да, бирок прям супер жардамчы экен могул средство. Андан соң идиш жууган эмебиз, баягы местобуз биздин монтип кир болуп калат, суу, могу жерлери саргайып калат, ичтери монтип кир болуп калат. Бул жерге для духовок и плиток себем, азыр тазалайм. Анан могул бар да биздечи, еще жардамчы, универсальный. Вот артикулу Фаберлик компаниясыныкы да, артикул 112, 118. Аябай бул дагы сонун жардамчы. Азыр бул менен тазалайм. Так, монтип эле ичине бир сыйра сээп таштайм, көп себилип кетти. Средство для мытья посуды могул идишке куюп, кипятоктон кошуп салгам. Мен могул жерге азыр себем да, могу саргайып турган жерге. И могул универсал менен ичине сүртүп, эмени бул жака куюп туруп, бир сыйра жууп койдум. Мынакей, азыр чайкап коем, кургатып коем. Жанагындай батала шатала эчтекеси жок да, таптаза болуп калат. Для духовок и плиток просто гана сээп койдум. Азыр бир 2-3 мүнөт турат, андан соң жууп салам.